Assalamu alaikum. Maşına keç kanalın görüşçüleri, özene yazılı uçuları. Geçki pazarda olup oldu. Hazır saat geçki 5'ke çapında kaldı. Jalal şaharındağı municipal kuna pazarındağız. Bugün 11. noyabr 2021 yıl. Apta günge 5-5. Sizlere tartılay turan bu videoda ушул темадан да байкасаңыздар, оржук ташуучунун алар, Mercedes-Benz Sprinter, Porter, Labo ушулардын баардыгын ушул видеодон көрөсүздөр. Ар бир түрдүрбөсөн акырына чейин көрүңүздөрдү сунуштаймын, себеби кызыктуу маалыматтардан кабардар болуп турасыздар. Мокундай Porter бирден баштай берели, Россиядан келген, кош дөңгөлөктүү эмес. 2006 кыймылдаткычтын көлөмү 2.5. Баасын канчада отасың артаксыр? 460 миң. Мында портовой кылып жасаган экен. Сиздики? Бул жерде Sprinter 311-би? Модели. Модели. Модель билбеткен грузовой кош дөңгөлөктүү эмес 2001 кыймылдаткычтын көлөмү 2.2 550 000 сом. Арка тарабында көрсөтүп коеюн. Мындай кеңири болсо сөзсүз түрдө тарткан аракет жасайбыз биз деле. Кээ бирде тыгыз-тыгыз жайгашып алышат унаалар бири бирине, ошондо маңдайын эле тартканга туура келип калат. Жакшы. Bu yerde Ford Transit durat. Bu jürgünçü taşuçu. Assalamu alaikum. Kaçada otasın? 350 bin. Yük var ki 2001. Kıymıldatışın kolonu 2. Bu Ford Transit. Bu yerde bası yazılıp durat Porter 1'din. Narashka bortunun içinde cıyılgan var. Ekiming bası 480 000 som. Ben bat cıyılıp et otsam sizler daima özünüzde ınğaylaştırıp sol pauzanı basıp dağı ter basamızlar bol ot. Şaşılbay esin balansından beri. Kaçada otas? Sizden mes var. Самосвалды көрсөтүп кое берели. Porter 2 126 CRGi 2012. Монтой берелчи. Баасы жазылган эмес экен. Аки көрүп алыңыздар, чекеден тартып бербейсиздерби деген. Биздин жаңыдан көрүп аткан көрүүчүлөрдү ушундасы болот. Эң негизгиси бул баасы. Мага кошулган көрүүчүлөрүбүз комментарийге жазып коюңуздар. Ушундай эле тартып бериңиздер деп. 1998 кыймылдаткычтын көлөмү 2.5 Porter 1. Narashka bortunun içinde cıyılıp durat. Kabinanın üstünde bagajnigi bar. Döngölöktörü, arkankıları jakşı eken. Sezonka okşuyt. Buna jabık. 261 000 görsötü otat. Probeği 500 000 som. Tak. Берелим моо будка. Басы жазылган эмес экен. Sprinter'ды көрсөтөйүн. Круза пассажир, кош дөңгөлөктүү. Ушу 411 же 413 модель. 2008 кыймылдаткычтын көлөмү 2.7. 480 000 сом. Mercedes өзүнүн мотору экен, оригинал. Бу сом эмес экен, же баягы. Пробеги 543 000 км. Багылыштуу?
Kaç kaç yen götürdün? Mende var, durdu oğlum. Aa, Almaşı yolu meyen be. Ha, Rossiyskoy nomer de be. Maşına keyici. Görüp durgula. Like basıp, komentari kaltırıp. Jakşı. O yerde. Porter 1. İki min beş, kıymıldatışın kölümü 2-5, 330 min som. Hoş oldu, bu da Arasya'dan gelgen. Hoştan gülüktümez. Bort koyulup durum, bunda Naraşkası menen. Jo, özü Bartu oykeli de zavuz koyulu. Şu Naraşka da koyup dur. Benim oyumca, hazır şu Jañaktın sezonu, şu otun taşıgan bay, je Jañak bay. Oturat, çalıl otta. Avantürüz. Daha bir koştun gülüktümez Porter 1, bu da Bartavoy. Rok Naraşkası görünmeyin. 2008, basın kaçta da otas? 480. 480 min son. Kırgızistan nomeri koyulgan. Jañı jasapsıñar ha? Tutup kettu. Bu gigant körsöt koyuluş. 609-cı modelde Bartavoy. 6 döngülü öten kışkı jañı eken mına. Bakalım bunlardan. Mına esim baylanış nömeri. Kança da otas basın? 500 bin son. Oldu. Bu Rusya nömeriндеги гигантты да көрсөтүп койлучу. 508-чи моделде. 508-чи моделде 1990. Эсим байланыш номер 779 93 93 73 кыймылдатуу көлөмү 2-5. Тилекке каршы баасы жазылган эмес. Мына Варио баасы канча болуп атат? 600 ба? 600 000 сом. Mercedes-Benz Vario 612 modelde. Ta telefon numarı hazır kağız yiyilip aldı. Jakşı görset albayım. Esinden oz ekle surat. Aytıp koyayım. Telefon numarı kança? Bol, batır ağa ayt. Telefon numarı. Aha. 706'nın 706 98 64 99 98 64 99. Oldu. Ушул варияга эгер жакса чалыңыздар айтылган номерге. Так, багы бул жакта Starex турат. Жүргүнчү ташуучу 1998 280 000 сом. Миңе бул айтылыш эле баасы. Мен 90% ушул айтылыш баасын айта кетемин. Эми өзүңүздөргө байланыштуу базарда багылат. Бир кыйла суммага чейин да түшүрүп болсоңуздар да болот өзү. Так. Бул жакта уже мында гранда маалымат кагазы деле жок экен. Az jogoru kara jürüp sizlerge daha bir kanday undalar bar bolsa şular görsötöyün. Ok görsötpödü. Debeñizler. Ok. Öz jürgünçü taşuçu olsa kerek ele burada. Az jürgünçü taşuçu olup koyup dur. Otu orunduklarını alıp. Kamaz. Сурап аткандарга мына бир жалгыз КАМАЗ көрүп атам азыр. Бул жерде самосвал. Мына эсинин байланыш номери. Так. Монтерел мо жерде трактор дагы бар экен. Трактор. Юто болуш керек Кытай трактору бул. Ой, юто.
Тилекке каршы маалымат кагазы дагы жок. Эси да өзү да көрүнбөйт. Трактордун жанында. Бул жерде газелди көрсөтөйлү. Барта ой. Кош дөңгөлөктүү. 2004. 270 000 сом. Машина кейжи. Лабо, лаболорго келип атабыз мына. Так. Буасын жазган эмес да ушундай. Жерде отурат, сурап көрөлү. Мына өзү да отурат азамат. Буасын да жазган ушундай. Бирок телефон номерин жазбап турат эмнегедир. 400 000 сом нарашка бар коюлган. Ассалам алейкум. Газ бы? Газ, газ. Заводской газ мына себеби заводской мына баскыч турат газды. Басы жазып турат, айтып койдум. Телефон номер барбы? Телефон номер жок. Жок элеби? 340 берилбейт. 340 сомго сурады бербедиңер. Болду. Телефон колунда бар экен, бирок эмнегедир айткысы келбей атабы, кагазында да жок. Эми тура түшүнбөй калды. Лабонду эле, лабонду көрсөтөйүн. 1995 нарашка бар 190 000 сом. Дагы бир лабо жыгач нарашка экен. 1996 220 000 сом. На борту ничи. Дамасты көрүп атам бул жерде. Шунда сурап көрөлүчү. Дөө Дамас. Бир. Канча деп атасыңар акчасы? Басы. 130 000. 1995 экен, а? Телефон номериңер канча? Кардар чыгып калышы мүмкүн биздин каналдан. 773 95 00 07 95 00 07. Бул капталынан көрсөтүп койду. Мо жерде Vito. Vito турат. 2003 2-2 объем. Басы жазылып аттыр. Бул жерде вот Томас турат го. Томас ээси жок экен жанында. Канча деп аттыңар? 130 000 сом. Аха. Бол. Азыр келдиле дейт. Мына ушуну менен жыйынтыктайбыз. Мүмкүн болушунча сиздерге кызыктуу кылып тарткан аракет жасадык. Лайк басса электер, видеобузга лайк басып коюңуздар. Алдыда бир акыркы соңку видеобуз бар. Ошону да көрүңүздөр. Мага аябай кызыктуу болот ал дайыма. Nexia менен Tico. Tico'do чындыгында мен адашпайм деле Жалал абад шаарында Ошко шаарына карадым. Салыштырмалуу дегеним баасы бир аз арзан келет. Бүгүн дагы көрөлчү, ошондой эле менин сөзүм чындыкка дал келеби, келбейби? Сөз ал видеондо көрүңүздөр.